Саламатсыздар бу, жаңылыктардын кечки чыгарылышы менен таанышып алыңыздар. Студияда Нурайым Бейшиналиева. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну. Кыргызстанда күйүүчү майлоочу майдын тартыштыгы болбойт. Казакстан аркылуу күйүүчү майлоочу майдын транзити боюнча көйгөйлөр иш жүзүндө чечилди. Министрлер кабинети мамлекеттик жана муниципалдык билим берүү мекемелеринде мыйзамсыз акча чогултууга тыюу салды. Москва районуна караштуу Предтеченко айылында 140 орундуу балабакча капиталдык оңдоп түзөөдөн өтүп пайдаланууга берилди. Кыргызстандын грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Жолман Шаршенбеков Азия оюндарында алтын медаль багындырды. Бул жана башка жаңылыктар кененирээк алдыда. Президент Садыр Жапаровдун чакыруусу менен 12 октябрда Россиянын президенти Владимир Путиндин Кыргызстанга расмий сапар менен келүүсү күтүлүүдө. Бул туурасында президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Алдыдагы сапардын алкагында мамлекет башчысы менен президент Владимир Путиндин эки тараптуу сүйлөшүүлөрү пландаштырылган. Өлкө лидерлери эки тараптуу жана көп тараптуу күн тартибинин актуалдуу маселелерин, ошондой эле өз ара пайдалуу кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүүнүн келечек пландарын талкуулашат. Мындан тышкары мамлекет башчыларынын Кант шаарында ЖКК авиациялык базасынын ачылышынын 20 жылдык мааракесине арналган салтанаттуу иш-чарага катышуусу пландаштырылууда, деп белгиледи Муратбек Азымбакиев. Ал эми 13 октябрда президент Садыр Жапаровдун төрагалыгы алдында Бишкекте көз карансыз мамлекеттер шериктештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин жыйыны өтөт. Алдыдагы иш-чаранын жүрүшүндө шериктештикке катышкан мамлекеттердин соода экономикалык жана маданий гуманитардык чөйрөлөрдө кызматташтыгын кеңейтүүгө жана чыңдоого багытталган маанилүү чечимдер кабыл алынат. КМШнын бул саммитине шериктештиктин мамлекет башчыларынын катышуусу күтүлүүдө. Бул жылы Кыргызстан КМШ органдарында төрагалык кылат, деп белгиледи президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Каравалтадагы мунай иштеткен Жунда заводу 2 жылдын ичинде ишин кайра жандантарын билдирди. Ал бүгүн парламент жыйынында орун басары Бакыт Төрөбаев жакында эле Кытайга барып, бул маселени чечип келгенин маалымдады. Кыргыз өкмөтү өткөн аптада Бакыт Төрөбаев Кытайдагы иш сапарында Шэньси көмүр химиялык мамлекеттик корпорациясынын Жунда ишканасынын жетекчиси Чан Вэньси менен сүйлөшүп келгенин кабарлаган. Жолугушууда Шэньси провинциясынын жетекчилиги Жунда долбоорун улантууга көңүл буруларын айтып, атайын жумушчу топ түзүлгөнүн билдирген. Август айында Акылбек Жапаров Жунда заводуна барып, өндүрүш аймактары менен таанышып, 4 жылдан бери токтоп турган заводду ишке киргизүү жана модернизациялоо маселеси каралган. Жунда жыл сайын 800 миң тонна мунайды кайра иштетүүгө ыңгайлашкан. Кытайлык инвестор аны курууга 300 миллион доллар жумшаган. Бүгүн 4 октябрда Астана шаарында Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын башкы директору Азамат Сакиев менен Казакстан темир жолу ишканасынын башкармалыгынын төрагасы Нурлан Сауранбаев жолугуп жүк ташуу маселесин талкуулашты. Анда тараптар октябрга карата Кыргызстанга 144 000 тонна көлөмүндөгү мунай зат жеткирүүнү макулдашты. Ушул тапта 24 500 тонна мунай зат Кыргызстан тарапка келе жатканы кабарланды. Жолугушууда Казакстан аркылуу Кыргызстанга транзиттик жүктөрдү өткөрүү, анын ичинде мунай боюнча көйгөй жок экени белгиленип, маалыматтарды таратууда экинчи тараптын пикирин эске алуу жана билдирүүлөрдү жасоодо коңшу республиканын чек арасы аркылуу күйүүчү майлоочу майларды транзит маселелерин тейлеген органдын позициясында көрсөтүү керектиги айтылды. Күн мурун Кыргызстандын мунай ташуучулар ассоциациясы Орусиядан ташылган күйүүчү майды Казакстан аркылуу алып өтүүдө кыйынчылыктар пайда болгонун билдирип чыккан. Бирикме Кыргыз темир жолу ишканасы Казакстан темир жолу менен 1 сентябрдан бери сүйлөшүп жатканын, казак тарап октябрга карата жүк алып өтүүлөрдүн айлык планы тууралуу макулдашууну кабыл албай жатканын билдирген. Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы 4 октябрдагы билдирүүсүндө Казакстандан Кыргызстанга күйүүчү майлоочу майдын транзити токтотулду деген маалымат жалган экенин, тартыштык пайда болот деген кооптонуулар негизсиз экенин маалымдады.
Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Адылбек Касымалиев, Федералдык Союздун Федералдык Башкармалыгынын мүчөсү Ян Андреас жетектеген Германиянын орто бизнесин Федералдык Союздун делегациясы менен жолугушуу өткөрдү. Адылбек Касымалиев Германия Кыргыз Республикасынын артыкчылыктуу өнөктөштөрүнүн бири экенин белгилеп, эки мамлекеттин башчыларынын өз ара иш сапарларын жана жетишилген макулдашуулардын натыйжаларын, анын ичинде Германиянын ири компанияларынын бири Knauf компаниясынын өлкөгө келишин белгиледи. Мындан тышкары Адылбек Касымалиев герман бизнесинин Кыргызстанда ийгиликтүү иш алып баруусунун мисалдарын айтып, министрлер кабинети баардык чет элдик инвесторлор үчүн жагымдуу шарттарды түзүүгө даяр экенин билдирди. Өз кезегинде Федералдык Союздун Федералдык Башкармалыгынын мүчөсү Ян Андреас кызматташууну тереңдетүүгө, анын ичинде жаңы практикалык сунуштарды ишке ашыруунун алкагында иш жүргүзүүгө даярдыгын айтты. Министрлер кабинети мамлекеттик жана муниципалдык билим берүү мекемелеринде мыйзамсыз акча чогултууга тыюу салды. Тиешелүү токтом 28 сентябрда чыкканы токтом порталына жарыяланды. Документ балдардын мектепте акысыз билим алуу укугун ишке ашырууга мамлекеттик кепилдиктерди камсыз кылуу боюнча чаралар жөнүндө президенттин жарлыгын ишке ашыруу жана окуучуларга шарт түзүү максатын көздөй турганы жазылган. Билим берүү мекемелеринде мыйзамсыз акча чогултууга жол бергендер жоопко тартылары эскертилген. Маалыматта 2023 жылы мамлекеттик билим берүүчү жайларды оңдоого, кайтарууга жана керектүү буюмдарды сатып алууга чыгымдарды толук жабуу боюнча Финансы министрлигине тапшырма берилген айтылат. Андан тышкары жергиликтүү бийликке Бишкек жана Ош шаарларынын мэрияларына муниципалдык окуу жайлардын чыгымдары үчүн жыл сайын каражат бөлүү милдети коюлган. Москва районуна караштуу Притеченко айылында 140 орундуу балабакча капиталдык оңдоп түзөөдөн өтүп пайдаланууга берилди. 30 жылдан ашык каңгырап бош турган имаратты оңдоп түзөө коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агентствосунун долбоору менен ишке ашкан. Мектепке чейинки билим берүү мекемесинин салтанаттуу ачылыш аземине жергиликтүү тургундар жана бийлик өкүлдөрү катышты. Темага Автандил Бактыбеков токтолот. Расвета Үмөталиева небересин ээрчитип оңдоп түзөөдөн өткөн бакчанын босогосун биринчилерден болуп аттап жатат. Чейрек кылымдан кийин айылда кайрадан толуккандуу бала бакчанын ачылышы кубантпай койбойт. Эми бөбөктөрдүн мектепке чейинки билим алуусуна жана балдарын бакчага жайгаштырган ата-энелердин иштөөсүнө да шарт түзүлдү. 95 жылдан бери садибиз иштебей калган. Мына бүгүнкү күндө садибиз Кудай буйруса ачылып атат. Ушул садиктин жамаатына жүгүргөн депутат айыл өкмөтүнө ушуларга абдан чоң ыраазычылыктарды билдиребиз. Мына неберем эми садикке келип, үйдөгү келиндер баары бошошуп, жумушка иштеп, жакшы шарт түзүлүп жатат. Эки кабаттуу заңгыраган мекеменин пайдаланууга берилишин элеттиктер көп жылдан бери күтүп келишкен. 140 орунга ылайыктуу бала бакчанын имараты баардык талаптарга жооп берип, заманбап эмеректер менен жабдылган. Эми эртеңден тартып Притеченко айылындагы кичинекей бөбөктөр жаңы билим берүү мекемесинин босогосуна атташат. Бала бакча типовой, типтүү деп аталат. Анткени эмеси кухнясы бар, андан тышкары кир жуучу бөлмөсү бар, 6 группа бар. Медайымдын бөлмөсү өзүнчө, усулчунун бөлмөсү бар. Ошону менен эле музыкалык окуу жана ар кандай гимнастика боло турган чоң бөлмөбүз бар. Бүт санпиндин талаптарына жооп берген бала бакча болду. Бала бакчанын имаратын капиталдык оңдоп түзөө иштери 2021 жылы башталган. Жалпысынан 26 миллион сом каражат жумшалды. Анын көбү Арис тарабынан каржыланса, жергиликтүү бюджеттен 2 миллион сом бөлүнгөн. Ага кошумча облустук өнүктүрүү фондунан эмеректерди жана жабдууларды алууга акча каражаты каралган. Бул бала бакчада сейсмикалык туруктуулук жагынан дагы иш-чаралар жасалган, ошого өтө көзөмөл каралган. Бул эмнени билдирет? Бул мектеп, бул бала бакча дагы 30 жылдан ашык ушул бекем туруктуу иштеп бергенге мүмкүнчүлүгү бар. Ошон менен бирге энергия эффективдүү технологиялар да каралган. Бакчанын ишке берилиши Притеченко айыл өкмөтүндө мектепке чейинки билим берүү мекемесине болгон муктаждыкты азайтат. Бала бакча тарбия башаты болгондуктан билим берүү мекемелерин курууга, оңдоп түзөөгө акыркы жылдары өзгөчө көңүл бөлүнүүдө.
Мамлекет бүгүн күнгө негизги максаты ушул камсыз кылуу. Ошондой эле бала бакчага камсыз кылуу үчүн аракет кылып атабыз. ГЧП менен иштеп коюп атабыз, фонддор менен иштеп коюп атабыз, анан АРИС, дагы башка фонддон, дүйнөлүк банк менен иштеп коюп, мындай чоң жакшы бала бакча ачышы үчүн бул жерде мен ушул Притечинск айыл аймагынын тургундары дагы куттуктайм. Москва районунда жалпысынан 17 бала бакча бар. Ал эми ушул жылдын аягына чейин дагы бир мектепке чейинки билим берүү мекемесин колдонууга берүү пландалган. Быйыл жылдын аягына чейин мамлекеттин колдоосу менен Петровка айыл аймагында дагы бир бала бакча ачып атабыз. Акырындап бала бакчаны маселелерин чечүүнүн жолдорунда жергиликтүү бийлик менен ыйгар муктуу өкүлдөр менен мамлекетибиздин колдоосу менен маселелер акырындап чечилип жатат. Сары Өзөнчөйдө социалдык объекттерди куруу оңдоп түзөө иштери уланууда. Жумуштар республикалык жергиликтүү бюджеттен сырткары өнүктүрүү фонддору жана түрдүү уюмдардын колдоосунда жасалууда. Фтандил Бактыбеков, Чумой Исманалиев, УТРК Чүй. Коом күзгүсү мугалимдер. Алар билимдүү муунду тарбиялоо менен өлкөнүн бүгүнкү өнүгүшүнө, эртеңки келечегине салым кошулат. Ошондуктан агартуучулардын алдында ары жооптуу, ары сыймактуу милдет бар. Мугалимдер күнүн утурулай Чүй облусундагы кесибин сүйгөн, ишинде ийгилик жараталган агартуучулар тууралуу материалдарды сунуштайбыз. Бүгүнкү каарманыбыз Аламүдүн районунун Арчалы айылындагы эмгек сиңирген мугалим Салтанат Сыдыкова менен кабарчыбыз маектешип келди. Терметип билимине алтын бешик, келгиндеп канчаларга ачып эшик. Үйрөтөр бул дүйнөнүн көп сырларын, ушундай бийик, татаал мугалимдик кесип. Салтанат Сыдыкова 45 жылдан ашуун убактысын балдарды тарбиялоого арнап келет. Эмгек жолун тээ алыска 1977 жылдары баштаган. Эл эмгегин жер жебейт дегендей Салтанат эженин кылган эмгеги мамлекет тарабынан жогору бааланып, 2019 жылы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими наамы ыйгарылган. Кесипти мындай айтканда сүйүш керек экен да. Эгерде кесипти сүйбөсөк, мен башка кесиптерге деле иштесемби деп ойлодум, бирок мен иштей албайт экем да. Мага мектеп эле. Ушу кабинетим 8-чи номер 8 кабинет эле тиги мектепте. Генерал Султан Алы Самсалиев атындагы мына ошол пенсияга чыкканча эми иштебей калганыма 1-2-3 жыл болуп калды га ошол мектепке. Анын филиалы Байгелдиде ачылган. Анан мен ошол жерден 12 эле саат русский язык берип иштемейинче отура албайт экенсиң, баягы предметиңди жакшы көргөндөн. Анан в основном мен старший класстар менен иштеп көнгөм да, алардан артист чыгарым келчи. Алардан тиги сахналаштырып, чыгармаларды сахналаштырып, сабак өткөндү менин хоббим болчу да. Муну райондогу мугалимдер деле мен өзүмө эметип айтышчы. Эр эмгегин жер жебейт деп коет эмеспи? Анысы кандай? Действительно, эгерде өзүңдүн кесибиңди сүйсөң, эмгектенсең, эмгеги кеч убакта калбайт экен. Бирок мен ушун менин эмгегим кеч бааланды да. Себеби дегенде мына 2008 жылы эле көргөзүлгөн. Анан эми баягы буйругу экен. Кудай буйруса 2019 жылы документ өтүп анан ушундай бир чоң кубаныч болду. Эмгегиңдин үзүрүн көрөт деген ушул турбайбы деп өзүм эмет ойлонуп калдым да. Кайрадан эле баягы жаш кезекти эстеп иштегим келип калды. Каарманыбыз өмүрүнүн көп бөлүгүн тактап айтканда 42 жылдык мээнетин мектепте орус тил сабагын окутуп келсе, акыркы 3 жылдан бери Аламүдүн районунун Арчалуу айылындагы Акшоола мектепке чейинки билим берүү борборунда орус тил сабагын үйрөтүп келет. Анын айтымында кыргыз тили менен орус тили куштун эки канаты өңдүү. Эгер алыска учкубуз келсе, анда ар убак эки тилди эри шаркак алып жүрүшүбүз керек дейт. Айтматовдун чыгармачылыгы ушул наградага мени алып келди го деп ойлойм да. Себеби деген мына мен эч калп айтпайм, ошол жанагы эмелердин баарын чыкырчымын. Ошондо эле действительно Исаковна бир эле жолу келди дечи 85 жылдыгында. А Айтматовдун жанагы Роза Исаковна, анан жана режиссер Бакыт Карагулов деген кайтыш болуп калды, жана Чоюн Өмүрәлиев деген философ бар, анан дагы эле толтура. Ушулардын баарын мен чыкыра берчимин сабагыма.
Эм мага кичине эме болот го, кийинки соңкума эме кылайын депчи. Анан ушул дайыма айтматтын мен ушу мектептен 60 жылдыгын өттүм. Чоң глобальный 65 жылдыгын өттүм, 70 жылдыгын өттүм, 75 жылдыгын өттүм, 80 жылдыгын өттүм, анан 85 жылдыгын өттүм. Благодаря Айтматовским произведениям, Айтматовтун творчествосунун негизинде мен ушул жетишкендикке жетиштим деп калп айтпайм, чындыкты гана айтамын. Себеби мен бүт өттүм Айтматовду. Мине я во сне даже его видела. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими учурда 68 жашка чыкса дагы, бүгүнкү күнгө чейин күйүлү күчтү. Сабактарын кызыктуу өткөрүү үчүн колдон келген аракетин көрүп, керек болсо бөбөктөр менен бирге ырдап бийлеп, карылыкка моюн сунбай келет. Дегиле карыгым келбейт. Айла жок карып атат окшоймун дебейм, бирок карылык деген сөздү айткым келбей атат. Себеби деген үйгө отурсаң эмне? Чачың да таралбай калат экен, кийим да кийин келбей калат экен. А иштесем мен эми азыр неделю один эле раста, анан ойлоп коем да ушу бала бакчага деле бир 4 саат, 5 саат орус тил киргизип койсо, это ж хорошо было бы, э? Анан бир эле жумада бир жолу кирген орус тилден булар эмнени алат? Анан мен ушул нерсем бар да, министр образованиялар ушул нерсеге көңүл бурса деп ойлойм да. Могу жерден деле мен дайым эле ушинтип өтөм сабакты. Даже жонум тердеп кетет сабак өтүп атканда. Анан зато результат май айында болот. Открытый эме прощальный звонок болот бирде да. Мугалимдик кесип ары сыймыктуу, ары жооптуу кесип. Келечек ээлерин тарбиялап, турмуш сабагын үйрөткөн инсандарды баалоо. Алардын коомдук ордун жогорулатуу ар бирибиздин милдетибиз. Арген Мажитов, Эрмек Кадыров, УТРК, Чүй. Социалдык тармактарда Новопавловка айылында жогорку класстын окуучулары өзүнөн кичүү окуучуларды сабап жаткан видео тарады. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришкендей, аталган факты Сокулук райондук милиция бөлүмүнө каттоого алынып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталды. Азыркы учурда Сокулук райондук милиция кызматкерлери окуяга катыштыгы бар бардык тараптарды аныктоо иштерин жүргүзүүдө. Анын жыйынтыгы боюнча кошумча маалымат берилет деп билдиришти ички иштер бөлүмүнөн. Сокулук районунда жаш өспүрүм баланы ур токмокко алган эки жаран кармалды. Чүй облустук милициясынын маалыматына ылайык, Сокулук районуна караштуу Ак Ордо жаңы конушунун 1974 жылы туулган тургуну милицияга кайрылып, ушул эле күнү 2007 жылы туулган уулун себепсиз сабап денесине жаракат келтирген жаранга, анын уулуна жана белгисиз жаранга чара көрүп берүүнү суранган. Аталган факты Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнө катталып, кылмыш жаза кодексинин бейбаштык беренесинде каралган кылмыштын белгилери менен кылмыш козголгон. Тергөө амалдарын жүргүзүүнүн натыйжасында аталган кылмыш ишине шектүү катары 1959 жана 1964 жылы туулган тургундар кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда тергөө иштери улантылууда. Кыргызстанда 1 миллион 200 миңден ашык адам жумуш жана окуу үчүн азык-түлүк долбооруна катышты. Бул тууралуу эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри Гүлнара Баатырова Бириккен улуттар уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасынын өлкөлүк директору Кожиро Накай менен жолугушууда билдирди. Министрдин айтымында 2015 жылдан бери 1 миллион 224 миңден ашык адам ар кандай инфраструктураны жакшыртуу жана окутуучу долбоорлорго катышып, азык-түлүк жардамын алышкан. Программанын колдоосу менен айыл чарба продукциясын кайра иштетүү, сүттү кайра иштетүү, жемиштерди кургатуу, шире сыккычтар, жүндү тароо, өрүк майын кургатуу жана алуу, дары чөптөрдү кайра иштетүү боюнча 30дан ашык чакан цех уюштурулган. Тараптар 2023-2027 жылдарга бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк программасынын Кыргызстандагы стратегиялык планын ишке ашыруунун жүрүшүн талкуулап, санариптештирүү маселесинин маанилүүлүгүн белгилешти. Ысык-Ата районунун дыйкандары кант кызылчасынын түшүмүн жыйноого киришти. Бул жылы кант кызылчасы өткөн жылга салыштырмалуу көбүрөөк аянтка себилген. Учурда 213 гектардан түшүм жыйналды. Аба ырайы туруктуу болуп турса, бир ай аралыгында толук жыйналып бүтөт. Кесиптешим кененирээк токтолот. Ысык-Ата районунун дыйкандары үчүн кант кызылчасы кирешенин негизги булактарынын бири. Маселен, Люксембург айыл өкмөтүндө 24 гектар жерге кызылча себилген. Аймакта түшүм жыйноо иштери 3 күн мурун башталды.
Дыйкандар 1 гектардан болжол менен 65 тонна түшүм алууну максат кылышууда. 3 күн болду уборканы баштаганыбызга. Ушу көрүп аткан 2 комбайнды алып иштетип атабыз. Биздин техникалар эмес, привлекать эткен техникалар. Казыркы учурда ошо бир 8 гектар алып койдук. Түшүмдүүлүгү болжол менен 65-70 гектар болуп атат. Кызылча жыйноочу комбайн дыйкандардын түйшүгүн кыйла эле жеңилдетет. Талаадан жыйналган түшүм дароо жүк ташуучу унаага түшөт. Андан соң кайра иштетүү үчүн жөнөтүлөт. Жергиликтүү дыйкандар кайыңдыган заводу менен көп жылдан бери иштешет. Кызматташуу эки тарап үчүн тең пайдалуу. Кант кызылча менен келишим түрүндө түзүлгөн договорлор бар. Полностью ушу кызылчаны кантка өткөрсөк болот. Же дагы бир договор бар, 30% акчалай, 70% кант менен берилет. Ошо бүгүнкү күнү биз ошо акча, кызылча, кант деген договор менен өткөрүп атабыз. Бүгүнкү күнгө карата Ысык Атар районунда 213 гектар жерден түшүм жыйналды. Кызылча жыйноо дагы деле кызуу жүрүүдө. Быйылкы суугат суунун тартыштыгы түшүмдүн көлөмүнө олуттуу таасирин тийгизген эмес. Себеби аймактагылардын көбү тамчылатып жана жамгырлатып суугаруу ыкмасын колдонушат. 3641 гектарга кызылча себилди. Урожайна средний болгондо 30 тоннадан алып атат ар бир гектарынан. Былтыркы жылга салыштырмалуу бул 1,5 гектарга көп. Буга көп болгондугу былтыркы урожайны түшүмдүүлүк көп болгон. Быйылкы жылга салыштырмалуу былтыр деген жаан чачын көп болгондуктан түшүмдүүлүк көп болгон. Кызылча менен катар дыйкандар жүгөрү жыйнап жатышат. Орто эсеп менен 1 гектардан 72 центнер түшүм алынууда. Жүгөрүнүн көпчүлүк бөлүгү малга тоют катары колдонулат. Тоют маселеси деп силоско чаап дагы силос чаптагандар да болуп атат. Бөлөк силосту бөлөк райондорго, бөлөк областтарга дагы тоют маселеси деп алып кетип атышат фермерлер келип. Тамчылатуу, жамгырлатуу маселеси менен суугарылган полеларыбыз деле бар. Ошолго байланыштуу түшүмдүүлүктү көбөйтүү да маселеси аябай жакшы иштери жүрүп атат. Быйыл Ысык Атар районунда кант кызылчасын өстүрүүгө басым жасалса, кийинки жылы белгиленген план боюнча жазгы эгинге артыкчылык берилет. Тагыраагы 500 гектар жерге арпа, буудай өстүрүү мерчемделүүдө. Фтандил Бактыбеков, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Кадамжай районунда көрүнүктүү мамлекеттик жана партиялык ишмер Апсамат Масалиевтин 90 жылдыгына карата бир катар алгылыктуу иштер жүзөгө ашууда. Масалиев айыл аймагында 275 орунга ылайыкташкан жаңы мектептин курулушу жүрүп жатса, учурда айыл өкмөттүн алдында мамлекеттик ишмердин эстелиги орнотулган аянт реконструкциялануууда. Быйылкы жылда райондун аймагында Молдониаздын 200 жылдыгы менен утурулай, Апсамат Масалиевтин 90 жылдыгы октябрь айында белгиленүүсү күтүлүп жатат. Теманы кабарчы узулайт. Кыргыз элинин чыгаан уулу, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жана саясий ишмери Апсамат Масалиевтин 90 жылдыгын майрамдоого карата Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын өнүктүрүү фондунан каражат бөлүнүп, Масалиев айыл өкмөтүндө оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. 4,358,000 сомго Масалиев айыл өкмөтүндө мамлекеттик ишмердин эстелиги жайгашкан аянтчаны оңдоо иштери учурда кызуу жүрүүдө. Эстеликтин айланасына брусчатка жаткырылып, маданият үйүнүн ичи да ремонттолуп, сырдоо жумуштары менен жашылдандыруу жана көркө келтирүү аракеттери көрүлүүдө. Новострой компаниясы утуп алган. Мындан 2,700,000 сом айыл өкмөтүнүн өздүк салымы, калган 1,580,000 сом Кадамжай районунун өнүктүрүү фондуна эсептелген болот. Азыр курулуш иштери мына айыл өкмөтүбүз кеңсесинин алды эстеликтин айланалары оңдолуп атат жана маданият үйүбүздүн кире бериш жагындагы брусчаткалар басылып реконструкция иштери болот. Айыл өкмөттө жогорку деңгээлде өткөрөбүз деген азыр ниет план кылып атабыз. Кудай кааласа айыл өкмөттө спорттук иш-чаралар уюштурулат. Апсамат Масалиевтин кичи мекени Алыш айылында волейбол боюнча спорттук иш-чара болот. Анан Борбордук стадионубузда кыргыз күрөш боюнча республикалык деңгээлдеги спорт оюндарын күрөштү уюштурабыз деген ниетибиз бар.
Мындан сырткары Масалиев айыл өкмөтүндө жайгашкан Мадарипов атындагы мектептин курулушу да өз нугунда жүзөгө ашууда. 275 орунга ылайыкташкан жаңы билим уясы быйылкы жылдын соңуна чейин бүткөрүп пландалууда. 73 миллион сомго долбоордук сметасы бекитилип, республикалык бюджеттин эсебинен каржылануда. Азыркы күндө экинчи кабаты бүткөрүлүп, мектептин чатырлары да жабылган. Типтүү мектептин курулушунун сапаты көзөмөлгө алынууда, дейт райондун башчысы Шакиров. Özgürçök adam cerevinde ulu insanlardan Moldo Niyaz'dan 200 yıldığı bu ministerlik emniyetinin toktuğun minin bekitilgen şu yübileylik işçeranın ötüşüne cereşe yoşunda ile Masaliyev'ten 90 yıldık yübileylik işçerasına uşulunday bizim adam cerevinde bir top sos obyektiler tapşırılıyordu. Emi müünötü boyunca Murdağ'day biz oşol atkırıca oşol biz mayramda belgilgen günü de айтпай жатабыз, себеби булардын сапаты боюнча мына өзүм да келип сиз суроо бергенде эле мына прорабты бизден мына Баткен курулуш башкармалыгынан коюлган технадзорлорду дайыма сурап турабыз. Анан бул подрядчылардан сапаттуу товарларды алып келип туруп, ушул курулуш материалдарыны bizim mektebin kuruluşunda sapattığı bütkörülüş gerek. Oşunduktan şaştırbay müünötünde bütürüyoruz degen oydoğuz. Eski imaratta bilim alıp jatkan okuçularga kıştın gününde şarttın joktuğu kıyım bolup kelse, emi jaŋı imaratka köçünü çıdamsızdık menen kütüp jatışat. 260 okuuçu okuğan bilim beruu uyası 2004 жылы açılgan. Aga çeyin eski imarat surma kombinatın lageri katarı koldonulup kelgen. Kurulganga çeyin bizim şartıbız jok. Мына күз кыш боюнча караган болсок, кыштын күндөрү биз өтө кыйналабыз. Ар бир класстарыбыз кичине, комнаталар 4×4 эле. Ошол себептен бул жерге печканадан, айнектен чыгарып, моорусун ушундай акыбалдабыз. Ошого мына азыр мектеп курулуп атат. Биз өтө кубанычтабыз, ушу бүтүп калган болсо, окуучуларга да жакшы шарт түзүлөт. Биринчи жолу курулуп атат ушул жер. Кубанып атабыз өтө, бүтүп калса жакшы болот эле. Жаңы мектептин курулуш иштери менен таанышкан райондун башчысы курулуш иштерин алып барып жаткан Актилек строй жоопкерчилиги чектелген коомунун өкүлдөрү менен сүйлөшүп, сапатка өзгөчө басым жасоого чакырды. Мектептин курулушу буйурса, декабрь айына бүткөрүп каралууда. Жалпылап алганда Масалиев айыл өкмөтүндө мамлекеттик ишмердин 90 жылдыгына карата бир катар социалдык объектилер оңдолуп, көйгөйлөр чечилмекчи. Кыргызстандын грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Жолман Шаршенбеков Азия оюндарында алтын медаль багындырды. Финалдык беттеште кыргыз балбаны Жолман Шаршенбеков япон спортчусу Аята Сузуки менен кезгелип, анын далысын жерге басып, таза жеңишти камсыздады. Азия оюндарына Шаршенбеков 8-1 финалдан тарта катышып, 60 кг салмак категориясында беттешти. Шаршенбеков алгач Тажикстандык Асламжон Азизов менен кезгелип, аны 8-5 эсебинде утуп алды. Андан соң кыргыз балбаны кореялык Чон Ханжеге бир дагы мүмкүнчүлүк бербестен 9-0 эсебинде жеңди. Жарым финалда Шаршенбеков Өзбекстандык Исламжон Бахрамовту артта калтырып финалга чыккан. Эскерте кетсек, ушул күндөрү Кытайдын Ханчжоу шаарында 45 өлкөнүн катышуусунда 19-жу жайкы Азия оюндары өтүп жатат. Оюндарга Кыргызстандан 160 спортчу спорттун 23 түрү боюнча катышууда. 24 сентябрда башталган спорттук иш-чара 8 октябрга чейин уланмакчы. Белгилей кетсек, Жолман Шаршенбеков дүйнөнүн 2 жолку чемпиону. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Бул жана башка кабарлар биздин социалдык тармактардагы баракчаларыбызга жайгаштырылды. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.